Туугандар, ассалам алейкум, болгондор. Ат базар тартабыз, туугандар. 5 декабрь болуп кетти бүгүн. 5 декабрь, эртең мененки саат 8. 8ден өтүп калыптыр. Туугандар, момундай суроо. Акылы жеткендер жооп берип койсо, өтө курсан болом. Мына аяка бияка ат тартканы чакырат, туугандар, көбүнчө. Анан барган жерге барам, барбаган жерге барбай калам. Барбаган жерге барбай калганыма капа болот. Келбедиң, анан ал болдуң, анан бул болдуң, тоготпой калдың, анан тоюп калдың, ары азыр силер деп бирдекелерди сүйлөй берет эми. Беш кол тең эмес, ар кимдин ою ар кыл. Анан менде ушундай суроо болот да дайым. Мен бир жерге барсам, мисалы үчүн, эми 2-3 миңден кызмат акымы алып ат тартам. Анан барсам, ал адамдын акчасын алып, атын тартып кетсем, мисалы үчүн, жөнөкөй мындай эле атты палан миң доллар дейт. Ушундай нерсе көп болот да. Анан палан миң доллар дейт дагы, анын аты сатылбайт. Основном сатылбайт да. Барганда эле билем уже, мынча миң доллар деп атам деген эле болуп сатылбайт деп элечи. Анан мен кызмат акымы алып кетем. 2000 сомбу, 3000 сомбу, 4000 сомбу. Ошол алып кеткен кызмат акым мага алал болуп атабы, эмне болуп аткан, ошо эмне болуп атканынан кыжаалаттым да мен, туугандар. Себеби мен барганда эле билдим, что бул анча акчага сатылбашынчы. Ошондой аттар көп жүрөт, мисалы үчүн, о, былтыр тарткан аттарым бар менин. Мынча миң доллар деген дагы деле сатпайт. Ал адам арзаныраак бербейт ал атын. Анан дагы ойлонуп коем мен, бензин коротуп, убакыт коротуп бардым, мен кызмат акымды алдым, канчага сатышы анын проблемасы деп коем. Анан дагы барбай калам бир жерлергечи. Канча дейт, а мынчага тартат экенсиң го дейт, паланчаныкин тартыпсың го, меникин тарт эми дейт. Анан ал о алыс болот ака, мен аяка бара албаймын дейм. Ал акчага аяка бара албаймын. Кымбатыраак барамын. 5000ге барам, 4000ге барам. А 4000, 5000ге барасың, барсаң, жөнөкөй эле моңго окшогон ат турган болот да, мисалы үчүн. Анан точно эле билесиң да, ака, базарга апарып эле сатып бериң дегенге уяласың да, просто адамдын немесин өлтүрбөйүн, шагын сындырбайын эми деп. Анан өзүмчө барган жерим болот го, барбай калган жерим болот. А болуптур, ака, деп коюп, барбай эле кое берем, колум тийбей атат деп коюп эле. Акылыңар жеткениңер жазып койсоңор, өтө курсан болуп калам. Ушул сатылбаган эле аттын акчасынан, аттын үстүнөн акча жегеним мен алалбы, арам болуп атабы мага? Мына ошол жерде гала болду экен кадар мына жерде. Ушу галада ушул өспүрүм базары кызып атат экен. 78 бер деп атат экен, 76 миң бериптир. Согумга экен да, кыскасы. Эти жакшы экен. Мына. 78 бересиң деп атат экен. 76 миң бериптир. Акырлап калыптыр. Акырлап калыптыр, мына базардан соода болуп аткан рабочий аттардан даңгылдап атат, туугандар, чекеден. Жарым сааттан бери жүрөм, туугандар. Бир толком соода болгон ат жок. Кашка ат бүгүн сәл күчтүүрөөк аттардын бириси экен. Ага, бир бурун жагы атты бир көп, бир мактанып коелу. Жоош экен дейт, ар ким кызыгып атат аткан. 200 миң кеми бар дейт абам. Жашы канча эле аттын? 5 асы. 5 асы. Бай улакка жараган ат дейт. Каердин аты эле бул? Көк алманын аты экен. Телефонду жатка билесизби? Айтып бериң. 78 миң. Көк алманын акылеси экен да бул. 0778 менен 05 05 36 36 75. 75. Канча кылып бербедиңиз аба? Кыла элек азыр. Кыла элекпи? Ар ким минип көрүп атат бирок, а? Өзүбүздүн балдар кардалып атат. Өзүбүздүн айылдын көргөн билгендер. Оңго солго поворот кылсынчы кала. Чимирлет экен да жаныбар. Жарап жүргөн ат аба бул, а? Яптылап. Чоң жыйынга жарап жүргөн ат экен, туугандар, эме. Арзан мына. Чабып көр, ала береби аба? Ала бер. Үчтө. Чаап көр. Анда кичине басы кымбаттап кетет бирок, а? Ооба. Көтөрөм мулакып барсаң. А, болду. Ошондой экен, туугандар, мына. 200 миң дейт мына. Жөн турушун алса, түшүп берет экен абам. Анан салып көрөм, антип текшерип көрөм, мынтип көрөм десе, кичине басы кошулуп кетет экен. Көк ат тартайлы, ака, эмне кылайлы көк атты? Бир бастырып коюңуз кана. Чоң ат аз. 4-5 эле чоң ат кетиптир. Жашы канча көк аттын? Жаңасы. Бирдекелери барбы? Кулагына гарантия бунун. Беш бешке дагы чабыла берет. Кетти ошо менен. Пулун сурайын десем. Что-то мини эле болуп кетти го мына жерде. Эми тартпашына токтоп калды. Палван, алапаке канча эле, алапаке? Жайында экен алапаке. Алапаке баскандары алып жүрүш жайында экен. Эми алиги Максат акелерде болсо керек эле бул, а? Азыр эгесин таап, номерин алабыз алапакенин. Ана көк аттын, туугандар, мына нары басып кеткен көк аттын. Акчасы 250 000 экен, туугандар. Телефонду айтабыз, балбан. Айт десе өлбөм тез. Ай хай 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 хай. Зрительдер жака кетип калдык. Болду, болду, өзүң бас, болду, болду. Так, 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 так. Номерди айтып коеюн, болбо. 0507. 0507 мененби? Ага. 28. 28. 66. 66. 60. 64. Каерде болот көк ат? Сейдумда болот. Сейдигумда болот, туугандары. Базар Коргон району, Сейдигум айылында болот. Эй, өкө меке. Бою канча чыгат? 157ге нарак бере койсоң, 157ден жогорак да. Акам, акам. Кайсы кимди айттың эгесине? 100гө сурады, берилбеди. 100гө сурады, берилбеди. Ушул өспүрүм. 100 миңге сурап тур, туугандар, 100 миңге. Сап кам миң экен бул жаныбар, кунан. 57ге бою. 157. 157 экен, 100 миңге сурап тур. Номерин сурап кое берейин анын. Базар ошол жерде кызып турат азыр. Берки алармандар кызганып кетет анда. Бир рада күчтүү соода болуп атат, туугандар. Бир. Күчтүү кара болуп соода болуп атат. О, ошол жакта эл чогулуп турат го. Ушул аттагы баягы жакшы түртүп атат аттарды. Канчага сатты? Канчага сатты кана? 145ке. Мынакта кәле болуп аткан экен, туугандар, эми билбей калыпмын. Азыркы кашка сатылып кеткен окшойт. Көк алманын акилери сатылып кетти ошондо. 5 кашка дейт. Беш кашка сатылып кетти да мына. 5 кашка. 100 канчага кетти? 145 миңге кетти. Өтө жакшы дең, а? Сен алдыңарбы? Кайра кетти көк алмага? Сейит казды. Үч булак жакшы. Үч булакчага кетти. Арт жагына, туугандар, азыркы атына. Марегер тор. Палвандар, эртең Базар Коргонго, Баймундузга, Нурбек аканын улагына келгиле, туугандар. Баймундузда Нурбек Саяпкер деген күчтүү акабыз бар. Улак берип атат. Келгиле. Соорундарды таза сайып берем дейт. Андан кийин наркы суббота базар күнү Кочкор Атада улак бар, туугандар. Наркы базар күнү 12-си. 12 декабрь.